Урматтуу жарандар, Ош шаарындагы азыр коронавирус менен ооруп жаткан пациенттерге мен кайрылуу жасап жатам. Бүгүн саат 10до Матраимов атындагы убактылуу стационар, Ош шаарындагы Андроз Ош деген клиниканын базасында временный стационар ачылды. Бул жерде азыр очередь болуп атат, элдер машиналарында күтүп турушат. Бирок менин эсебим боюнча дагы 10 орун бар. Азыр келип, очередь ке туруп, консультацияны алып, анан дальше бул жерге госпитализацияга мүмкүнчүлүк бар болуп жатат. Келиңиздер. Ош шаары, Заднепровская көчөсү, 23-дом, клиника Андроз Ош.